Эфирде Карачай Черкес Крал телерадио компанияны Карачай бөлүмү. Күн ашкы болсун багалы жамагат. Заман 12 саат 30 минут. Радио берүүбүздү башлайбыз. Карачайны айтылган жырчы импровизатор Семеллана Калтурну үсүнүн биздин төлүгөдөрү жеткен хабарлар көптүлдү. Сау болсун Ортабайдан Рима аны үсүнүн Кара суунун катында деген китабында жазганды. Калтурну үсүнүн хабарланы жыярга аңы ол заманда өздөрлөрүн Абугалибла Семеллана Азрет уулу болушлугу эткендири. Алага да китабында Рима уулу ыраазалыгын билдиреди. Семенелланын үсүнүн хабарларын окуй эсең аны түз тууган жылда белгисизди. Кагыйлана Назифаны күрөлү жазуулар деген статья жыйыны китабында да 18-чи өмүр деп жазылады. Алай болсо да Калтурну талай аламат жырын, накырдасын уюмун, халкыны эси биздин төлгөдөрү жеттиргенди. Чертип айтырга бизни миллеттин арасында о заманда ауздан аузуга төлөдөн төлгөдөрү көчө баргандыла хапарла жырлады. Бу саатта аңа халк ауыз творчество дейдили. Калтур учкуланчы болганды. Ол кеси кыйыны була жашаган элдини үйдөгисинде 18-чи өмүрүнүн аягында тууганды. 19-чуну ал суреминде авушканды. Аллах жендет берсин. Сабийлигинен башлап Калтур мал күтүп үйүнө болушуп башлаганды. Ол заманда алай болмаса мадар болмаганды. Мал була көрөшмөсөң кечинген кыйын болганды. Ол алаша бойлуу катаңгы адам болсо да жеңил кымылдаганды. Тири жаш болганды. Ол сагатта аны үстүнөн адамла чартлаган койну жетип тутады. Чапса аякларыны түбүн көргүзөдү деүчөн эдили. Саны чыныккан, хар неге да тырмашкан, колу жарашкан жаш. Калтур атта ойнауда, садак атууда, тутушта да кишини алга жибермегенди. Тойга оюнга да тап жараша билгенди. Айтуулага көрө жау жипке өрүлөп коз бөрктүн алып турганды. Чамга, жырага, хапар айтырга уста болганы себепле ар тойда кубанчта аңа алгыш айттырып тургандыла. Boy, no, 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 no,
Бир-бирине сүрөм, чалдыслага мине, сабилик ойнаушу теңдерим. Еске ата журтубун, багалы елибиз, Карачай сенден шашылган. Жырдан тепсүүдүн да бек калтурну эм сүйгөн иши маралчылык, уучулук болгонду. Кесигиз билгенден ол заманда уучула куру жаныбарын ызлаган да калмай, жамагатны тынчлыгын да саклаган да. Жоллага, суулага, каялага, сыртлага көз кулак болуп турган да. Бу сагатта чекчилени орнун туткан да дерге болокпуз. Бир каум картла айтканга көрө, карачайлылар отлук ташны кууну жүрүтсөлө да, калтурууга дери кууну алай тап эте алмагандылар. Аны үсүнүнөн сен чакмаңы чактырып, жанмаңы жандыргынчы, мен арагы сырттан аварма деген накырда сөзле жүргөндүлө. Кеси кууну тап этерге түзөлгөндөн соң калтур аны талай адамга да үйрөткөндү. Ола кошта отну көсөп этип жукпатмай дыгалас этип турган койчуларга бек керекли зат болгонду. Калтур эки кере үйдөгүлү болгонду. Алайы эмине ауру жайылып 1808-1811 жылларда Карачайда көп адам кырылганды. Калтурну үй бичесинде 6 сабии да ул аурудан өлгөндүлө. Калтур кеси кошто болгон себепле аны биргесине жашы саралып була кызы Сарай саукаладылар. Семеллана Калтур бүтүү халыкка белгилүү жырны Эминаны автарды. Бул жырда Карачай элинин биринде Тебердиде болгон ачык кыйынлыктын үсүнүн айтылады. Ол көзүүдө жырда айтылган элде жамагатта малкарда тар бактыгандан бери ызларына ауып келип эл болуп түшүп жашаган табылланы үсүндөн айтылады. Халыкка келген бу чексиз кыйынлыкны Калтур экинчи эмине деген жырда да толу суратлайды. Бүгүн бүгөчө да эшиткенине жүрөгүн чаңштырган бушул жыр булай айтылады. Чыккан эдиге айылы баскандан жер кара. Дунияда вой-вой күн санай. Дачыга келдик да ойро тор басканнан үзүлөм. Биз кирген эдик шам тебердиге вой-вой тизилем. Биз умут эттик да улу тебердиде жашарга. Жалганды да мухуну башы чатлага. Кимле минер иклер, некер атам калы вой-вой атлага. Бизни капары, бизни ойра кимле бары байтырла. Ойулу басханда, нығышны саклавшу ойра карт. Эриндан эни чеге түзен келгенче Мермер тохан абыз Былай жылан жырмас ханс болды Ой, неклеримдан эни чеге түзен келгенче Эки ил ачиним Дунияны башынан тас болды Тайел мырза елдесе Энди кораламе Тавартына елтип кимсата Сүйгене баламда Ойра китче алхаз елдесе Сарыда садагын Көкке айландырып ким тута
ойя калганды бу азгек толу койу. Асканда етиле болор бизни жылабыз тойу. Көпүр асалган эй улу тедерди Есу. Экинчи кере калтур кесинден иги кесекке жаш патчыланы хаммесейге үйленеди. Хаммесей биринчи чалбаш күйөлүктү унамай былай айтады. Калтурда барды мыйыкла, алтын оканы бургаллай. Калтур кызланы калай тилейди, катын аллык жашы тургаллайды. Алая калтур келечиле игемме калмай, кеси бар, чамы була, сөзге усталыгы була, ишленмеклиги була. Кызга кесин алдырады. Хаммесе калтурга тынчтын өгөр болады. Кеси да 3 жашла бир кыз тапканды. Халык жырчыланы чыгармачылык фахмаларын аңлауда калтурну үсүнөн халыкта жүргөн хапарланы мааналары бек улуду. Аланы бир экисин үйгө келтирейик. Гаж деп бир атка минип уллу бычак тагып талайын өгөрү була ыпчыкта калтур кой күтө турган жерге тишлик мал жыя келгенде да көп болсун калтур дегенди. Сал болгаш, бу аз койу не күтөсү, айып түлмөдү дегенинде, көпнү тапсам азны күтмөм, орунсуз жерге тишлик этмем, сен жарлыса дегенликке койларымы коюп кетмем деп бүсүрөсүз жооп эткенди калтур. Беремисе бизге бир тишлик, бу адамланы хатерлери болмаса, этер эдим сени бедишлик. Гаждын өгөрлери сейир болуп, калтур деген бумуду деп шыбырдашадылар. Гаш иги хош болмай, Артлыгыңда койланы кесиңне күтөсү, жашың жокмуду дегенди. Кашка эчкини башымдан уруп кыбыт этеме, саралып мени жашым болур деп умут этеме. Карт болсам да мал тыярга жарайма, саралып ууга кеткенеди аны алдына карайма. Хайыр калтур, мехкемеде түбербиз дейди каш. Мехкемеге ишим түшүп бармазма, барсам да сенден коркуп калмазба деп калтур байга тиштик бермей ашырганды. Бир кере калтур дуутка кыз көрө келгенинде келелик кыз нөгөрлери була жаш оюн ойной турганларын эслегенди. Кызла томурагыны үсү була ары бери чыңгап ойноганды. Аланы көрүп былай айтканды. Дуут элине барган эдим конакка, кызла жыйылдыла өзен ууга. Бара-бара түбедим бешли бууга. Бешли бууну үч урдула омураудан, кызла секерелле томураудан, атыма аш салган макаурадан, энди көлүм чыкты кесибизни заурадан. Калтурну хар кубанчта да Сыйынбек көргөндүле. Тойда анга алгыш айттырмай, жыр-жырлатмаса той тойга саналмаганды. Аны алгышы да барды. Боза аяк, сыра аяк, жалбарайык арага салайык, ийгиликтен үлүш алайык, амандыктан кеңде калайык. Ийгилик деген бизни үсүбүздөн кетмесин, амаллык деген артыбыздан кууп жетмесин. Кийген кийими көклү болсун, аклы болсун, адамла була жарашуу болсун, татлы болсун. Атлылар ойнар арбазы болсун, бугала бишер казаны болсун, катында жуук базары болсун, этеги жеңи кең болсун, ийгилиге ашкылага тең болсун, сүргөн сабаны битимли болсун, келинчик кеси этимли болсун, ийги келин үйгө келсе ийнени ийне кетер, үйетер. Аман келин үйге келсе, үйүнү түбетер. Бутун буруп олтурсун, бутлай урчук толтурсун. Кайын анасына аман болса ва, бурула жылай олтурсун. Ал тапханы таракчы болсун, экинчиси таякчы болсун. Түй бүртүк кибик үресин, ашкы муратына түбесин. Калтур алдында айтканыбызча, жырдан сура да, Карачайда Огай тау артында да айтылган белгили уучу болганды. Аны кая тыймаганды. Кара атарга да кишиге да ал бермегенди. Кийикни башына урмай башка жерине урганга айып эткенди. Кеси ва хаманда башынан урганды. Уучулук ва байламыда энтта калтурну бир хапарын айтайык. Бир жолда махарда гитче таланы башында жугутурну ызындан кере барып аны өлтүрүп кеси бегинип калады. Бир аягы була эки колунун үсүндө бир күн
түштен экинчи күн кушлукка дере турганды. Кече келмей калганындан өгөрлери шкок атуу белги була издей жайылгандылар. Бу да шкок атып калайда турганын белгилеп эткенди тапкандылар. Чыгарарга башка мадар болмай, кайын агачтан күчлү хижи эткендилер. Аны манслап атагып, каяны башынан салындыргандылар. Калтур хижиге мингенди, сонра тартып каяны башына чыгаргандылар. Ол күндөн сонра калтурну кесине хижи деген чамат берилгенди. Бекленген каясына да хижи бекленген кая атагандылар. Үй бичеси ласаула жашоон татлы жашагана себепли. Ол алышкандан сонра каяга миндим да хижи дедиле. Катыным өлдү да хожу дедиле деучен эди дейдиле. Калтур жашаган жашоонда токтомой урун аллай турганды. Мал күткенди, ууга жүргенди, жер сүргенди. Уруна билген ашкы адам уруна билгенлени кыйынларын сыйлай аңлай билгенди. Үйдегисин кесин да халал кыйыны була тутканына кубангала жашаганды. Тууганын туудугун да алай кесини кол кыйыны була баш тутарга үйрөткенди. Аны жуугу теңи да аллай халал уруну баш кечиндирген түз адамла болгандылар. Жирчи кесини үсүндөн былай деп бош айтмаганды. Саламын була куугум кесими ушаган жуугум деп. Адам хак була жашаган киши кыйынына кол узаткан адам жеккен каумуну көрүп болмаганды. Аллай жырткычла була теңлик шоклук жүрүтүргө унамаганды. Жырчыны иннети таза болганча үй турмуш жашоодо тазалыкны, кирсиздикни сүйгөнү да улуу болганды. Жырчыны иннети таза болганыча үй турмуш жашоодо да тазалыкны, кирсиздикни сүйгөнү да улуу болганды. Калтур жашоону тутурууна урунган халкны санаганды. Ол себептен халкны бушуун да, кубанчын да аны була бирге көрүп жашаганды. Olsunlar
Biz bunu bula bugünkü radyo bölümümüzünü boşayıbız. Esen kalınız.